Назарыңыздарды экранга бурайын. Бүгүн Кыргызстандын жергесинде жети дубан кыргыз элинде эмес, республикалык деңгээлде эмес, а балким койдун ала тоо породасын өстүрүү боюнча ассоциациясы эң алгачкы иш чарасын эл аралык деңгээлде уюштуруп жаткан учуру. Анткени меймандарыбыз Казакстандан, Өзбекстандан, Азербайжандан бери келип отурат. Дал ушул келген меймандарга кош келдиңер деп бир кол чабыңыздар. Кош келиңиздер! Казакстандан келген меймандар, казакча чыгып костаймын. Силер менен мен бир болсам, кош жылдызга окшаймын. Сиздер менен казак, кыргыз маңгилик достугумду жүрөгүмдө сактаймын. Казак балдар, кош келиңиздер! Өзбекстан, кош келипсиздер! Өзүбүзгө кош болгон, жүрөгүбүз бирге маһкам, абадиян дос болгон достарыбыз, кош келипсиздер! Ва Азербайжан, кош келдиңиз, сефалар келдиңиз! Сиздерди burada görmek, görüşmek bizim için gurur ve memnuniyetle çok sevindik. Burada değil, kalbimizde yeriniz var. Tekrar hoş geldiniz. Meymanlarımızla daha bir kol çabımızlar olsun. Аны эмесе Казакстан, Өзбекстан, уруксатыңыздар менен Азербайжанга микрофон сурайын, анткени сиздер жаныбыздасыздар, а булар болсо бир аз алысырактан келди. Микрофон конuşmak üzere сиздерде. Кош келиңиздер. Всех приветствую. Салам olsun hepinize. Хотя мы живем очень далеко, Азербайджан находится далеко, но душой и корнями мы одинаковый народ. Тюркский, великий тюркский народ. Мы сегодня приехали и участвовали в вашем мероприятии из Министерства сельского хозяйства Азербайджанской Республики, представители Фагам Файк муаллим. Я являюсь заместителем директора научно-исследовательского института животноводства Азербайджана. Сегодня мы увидели высокопродуктивные породы Алатау и участвовали в ознакомлении с этой породой и убедились, что эта порода достойна высокой оценки не только в Киргизии и в Азии, но и во всем мире. Желаем вам всего самого наилучшего и благодарим вас за теплое отношение и дружелюбные лица. Мы всем вам рады. Приезжайте вы тоже к нам в гости. Большое спасибо Табиз муаллим, он нас сопровождал. И завтра вместе будем. Нургази муаллим, тоже спасибо большое. И сегодня мы от лица азербайджанского народа хотим предоставить подарок Курсат Гамбаралиевичу. Спасибо вам большое за теплый прием. Вот это символ шелковой пути, который объединяет все наши государства. В дальнейшем мы надеемся на дальнейшее сотрудничество и более теплые отношения. Спасибо вам большое. И вам тоже огромное спасибо. И ну что, будем продолжать или нет? Спасибо. И добавлю, у меня вопрос. Впервые в вашей городе, или впервые в Кыргызстане даже? Урматтуу меймандар, Азербайжандан келген меймандар Ошто эмес, балким Кыргызстандан биринчи жолу келиптир. Меймандостукту билдирип, дагы бир кол чабыңыздар болсун. Кош келдиңиз! Анда эмесе сөздүн кезегин Казакстандан келген меймандар, сиздер кош келиңиздер! Жамандар жакшымын деп айкайлайды, жакшылар жакшымын деп айта албайды. Төбөсүндө күндө басып жүргөн менен таунундагы бийиктиги байкалбайды дейт го. Ансарындай таудан бийик, жүрөгү толук болгон казак бауырлар, кош келиңиздер! Ассалаумағалейкум, қырғыз бауырлар! Қазақ, қырғыз бір туған дейді ғой. Бүгінгі сіздердің тілдеріңізбен түсіндіргенде, чоң тойларыңыз құтты болсын, той әрқашан тойға жалғассын, осындай бауыр, ағайын, туыстық болсын арамызда. Мынау әртүрлі мемлекеттен басымызды қосып, бұдан былай ары қарай үлкен породаларда. Кудай кааласа, туындауына бәріміз үлес қосайық. Мынау Руслан байке, той құтты болсын сізге. Ең бастысы, мына Алатау породаңыз биіктен көріне берсін. Өз породаның атында Алатау деп қойыпсыз, одан биік тау жоқ шығар. Құдай қаласа, бәріне жарысып, бірдей, бәріміз бірге қол ұстасып дей ма, бірге бір біріміздің қасымызда болып, бір бірімізді поддержать етіп, бұл породаларды биікке, өте биікте, дүние жүзіне паш ете білейік. Құдай қаласа, бәрімізге жаңа породалар және бұйырсын. Биыл мынау Қырғызстан елі үшін бұл екінші порода. Құдай қаласа, ары қарай да бұдан да жақсы породалар, құдай қаласа, жастар өсіп келе жатыр, солар өздері сол породаға үлес қосады деп ойлаймын. Бәріңізге жақсылық тілеймін. Осы Алатау породасын қоштап, өздерінің үлестеріңіздің келгендеріңізге үлкен рахмет. Біз мына Қазақстаннан келдік. Құдай қаласа, бәріміз бірге осы породаны көтерейік, бірге болайық. Әрқашан үйлеріңізде той болсын дейміз. Мұрсат әке, үлкен рахмет сізге. Мынау бізде Өзбекстан тілімен айтқанда қорқытайды, бізде подарок жоқ. Үлкен рахмет сага. Жакшы ишти баштадыңыз. Өзбекстандын алдына чыгып, куруп келмей, беректи бет баштадыңыз. Эми Өзбекстан неме кылат экен, көрөйүнчү. Өзбекстан, кош келипсиздер, микрофон сиздерде. Assalomu alaykum, qirg'iz eli. Mana, rahmat shunchalik. Olatov jamoatiga ulkan rahmat, aka. Shunday chiroyli dasturxonlar yozib, bu birinchi prezentatsiyasida ha, Olatov. Husan aka, sizlardan, jamoatlaringdan, qirg'iz yeridan Alloh rozi bo'lsin. Shunchalik rahmat sizlarga shu parodani chiqarib. Bu parodani to'yiga 1000 yillik to'ylar o'tsin hali. 1000 yillik Manas botirimiz siyaqli 1000 yillik to'ylari bo'lsin Olatov parodasi. Olatov parodasini ishlab chiqqan, shu yo'lda og'ir mehnatiga chidagan qirg'iz elidan, sizni jamoatingizdan Alloh rozi bo'lsin. Rahmat sizga. Sovg'a nima bo'ladi endi? Yozib beramiz. O'zi aytayotganda ushlab qoldim endi. Так, sovg'amiz bor, keling. Ha, O'sir acha. O'sir acha, kelib qo'ysangiz bizning jonimizga. O'zbekistondan kelgan mehmonlarimiz mana sovg'asini Xursand akamizga berdi. Endi O'sir akamizga o'zgacha bir sovg'amiz bor endi. O'sir acha. O'sir akaga qo'l chapaloq bo'lib, O'sir akaga qo'l chapaloq. Assalomu alaykum, ustoz. Umringiz uzoq bo'lsin. Yuzlarga kiring. Shu parodaga qo'shgan hissangizga Alloh rozi bo'lsin. Bizni shogirdlaringizga doim bosh bo'lib yuring. Oldimizda yuring doim. Rahmat sizga. Көрсетейік, ал, көрсетейік. Сіздің қолыңыз, қолыңыз мына, осыны, ол коробканы беріңіз. Жоқ, коробканы беріп десең, коробка беріп түсіріңіз. Ең көтеріңіз, өсер аз, ортада келің. Ай, бір қол шапқыңыздар, Өсер аз екен, өзгеше керек. Ай, ой. Өсер ажы, мына табақты ауыз жебейсіз ба деймін. Жей алмайсыз ба? Оны кіре берішке сақтайсыз азыр. Азаматтар, бір қол чапыңыздар меймандарға. Өзбекстан, Қазақстан, Азербайжан. Тұрсаңыз екен, ортадан Өсер аз екен. Жақ, бір суретке түсіріп, мына şu zaman bir суретке түсіріп келіңіздер. Қана, ортаға келіңіз. Қара, бұл жақты қараңыз, а? Бір, екі. Туысқаннан жашасын Казакстан, казак, кыргыз бир тууган. Бар болуңуздар, алатоочулар, баарыңыздарга ийгилик. Азыр эми арашанчылар. Бүгүнкү эл аралык деңгээлдеги эң алгач. Алгачкы Кыргызстандагы койдун Ала-Тоо аталышындагы породасын өстүрүү боюнча ассоциациясы эл аралык деңгээлде, ары жагы Азербайжан, бери жагы Казакстан, өзгөчө дегенде Өзбекстан, коңшу өлкөлөрдөн бери меймандарды чакырып, 7 тууган кыргыз элин ушул жерге батырып, арасында болсо буга чейин Ала Тоодо атагы ташты жарган, керек болсо бул кой укмуш экен деп өздөрүнө коңшу өлкөлөрдө ашык кылган арашан жамааты келди. Жалпы жамаат, кош келиңиздер! Ала Тоонун атагын а дегенде арашан деген аталыш менен төрт түлүк мал жандыктардын арасында өзгөчө брендке айланган мына ушул брендиңер жашай берсин, өзүңөр үчүн дүң даңк болсун. Бир кол чабыңыз, кош келиңиздер! Ал эми арашан менен Ала Тоонун достугу үчүн жалпы меймандар, кол чабыңыздар! Ассаламу алейкум, урматтуу Ош эли, урматтуу жети дубандан келген бүгүнкү коноктор, алыстан келген Казакстандан, Өзбекстандан, Азербайжандан келип аткан конокторго салам жолдойбуз. Мына Казакстандан, Өзбекстандан канча жылдан бери бизди колдоп, ушундай көргөзмөлөргө келип, катышып, бизди колдоп берип атат. Эң биринчиден ошо чоң ыраазычылык билдиргим келет. Экинчиден, мына бүгүнкү мааракени, эртеңки көргөзмөнү, кудай буюрса, мына Курсант ака жетектеген жааматы, Ала Тоо жааматы өткөрүп атат. Силерге эң биринчиден кааларыбыз ден соолук, узак өмүр. Мына кудай буюрса, Ала Тоо породасы да катталып, биз мына бүгүн угуп отурабыз, патент алып, кудай буюрса, мыйзам жолунда бүт нерселер жасалыптыр. Буну баягы буну жасаган киши билет дегендей, ошо канча кыйынчылыктан, канча эмгек, чын айтканда, түшүнгөн киши түшүнөт. Ошон үчүн баягы чын жүрөктөн куттуктайм сизди, Курсант ака, Эсен эже. Мына ушул эки киши, чын айтканда, ушу жакшынакай, татынакай Ала Тоо породасын кыргыз элине сунуштап, мына мыйзамдуу түрдө каттап, кудайым буюрса, тарыхка өзүнүн ийисин калтырып кетишти. Ушул Ала Тоо породасынын келечеги кең болсун, кыргыз элине, кыргыз жерине пайдасы тие турган малдардан болсун, кыргыз эли, кыргыз жери сыймыктана турган малдардан болсун. Баарыңарга ден соолук каалайбыз. Ала Тоо алга дегендей, астыда дагы астыда көп жумуштар бар. Биз баягы ушу менен алектенип келатабыз. Бизде фермерлердин арасында жакшы бир сөз бар. Селекция жолунда ийгилик каалайбыз. Калган фермерлерге кааларыбыз, эң негизгиси, баягы бул сөз бренд да болуп калды. Сандан сапатка өтүш керек деген мына министрден баштап мына президентке чейин айтып атышат. Ошон үчүн баягы баарыбызга кааларым, асыл тукумдуу мал багайлы, ошондон пайда, киреше көрөлү, үй бүлөбүзгө, баарыбызга тынччылык. Сизге терең таазим, ыраазычылык, Курсант ака, баарыбызды мына ушул жерде бириктирип, ушул жерде тааныштырып, мына алыстан келген Азербайжан, Казакстан, Өзбекстандарды эмне бириктирген? Ушу койдун аркасы менен баарыбыз таанышып отурабыз. Ошон үчүн баягы мына пайгамбарларыбыз да кой баккан, ушунда береке бар дейт. Чындыгында мына канча жылдан бери алектенип келатабыз, бар экен береке. Мына ар бир корого береке болсун, ар бир кородон чемпиондор чыксын, эртеңки көргөзмө жогорку деңгээлде өтсүн. Ассалому алейкум, урматтуу кой багуучулар, кой сүйүүчүлөр, коңшу мамлекеттен келген коноктор, куш келипсиңер биздин Ош шаарына. Мына бүгүн биздин Ош шаарында чоң ресторанда ушундай койдун аркасынан мурда эч ким ойлогон эмес. Аллах улуктаса, ушундай улуктап коет экен. Койчулар дагы ушинтип башка мамлекеттер менен достошуп, карым катнаш күчөп, мына мындан 10 жыл мурун эле мына Өзбекстан менен барып келиш кандай болор эле, азыр мынакей тойдо келип кетип, карым катнаш күчөп, өтө жогорку деңгээлде болуп атат. Коңшулар менен катташыбыз, мамлекетибиз өнүгүү жолунда. Кудай кааласа, ушу буну байкалып турат. Облустун жетекчиси, райондун акимдери келип, ушу койчуларды куттуктап отурган өтө чоң жетишкендик. Ушундай койчулардын майрамы, майрамыңыздар менен ушу Ала Тоо жамаатына ийгилик каалайбыз. Уюштуруучуларга чоң рахмат. Биздин Арашанга окшоп, силер дагы дүйнөгө таанышыңарды каалайбыз. Куттуктайбыз дагы бир жолу. Урматтуу ала саат чөтө мындай отурасыңар да, бир күлүп жайнап отургулачы, айланайын, арашандай болгулачы. Мына элита козуларды баккандай болуп, бир мындай шаңдып отургула. Эртеге сонун майрам болот. Эртең эң негизги майрам. Бүгүн тамак ичип, Идристи угуп отурабыз, концерт угуп. Эртеге силердин эң чоң күнүңөр. Ошон үчүн кана, бир шаңдуу кол чапкылачы, айланайын, ала тоочулар. Барекесиңер го, үйүңөрдө элита козулар көбөйсүн, кочкорлор көбөйсүн. Ошо кочкорлорду Казакстан, Өзбекстан, Европа, Азия, бүткүл дүйнөгө таркаткыла. Кыргыз намысын эч качан бербейли, биргейли, дайыма биргейли. Арашан менен Ала Тоо эң дүйнө жүзүнө даңкы чыккан эл болойлу, адам болойлу. Урматтуу ала тоочулар, дагы эле мынакейчи, начарсыңар, начарсыңар, айланайын, кол чапкылачы. Эй, майрам силердики, майрам силердики. Бүгүн силер болсо күлүп жайнай турган күнүңөр, эртең силер кызматта болосуңар. Айланайындар, рахмат көңүл бурганыңыздар үчүн. Кыргызстан жети дубалынан келип отурабыз. Өтө кубанычтамын. Ушуга себеп болгон Кыргызстан эмгегиң бааланып, мына жаңы породаңар кут болсун. Ошондой эле силердин канчалык эмгек кылып жүргөнүңөрдү мен 100% билем, катышып жүрдүм дегендей. Эми мен эмне демекчимин? Эми бул силердин жаңы породаңар Кыргызстандын сыймыгы. Арашанбы, Ала Тообу, биз Кыргызстандын жаңы породасы. Силерге дагы жакшы ийгиликтер, ич болбосо биз кой менен болсо дагы өзүбүздүн Кыргызстанды таанытып, жакындан бири бирибиз менен тыгыз иштешип, ынтымакта. Арашанбы, мына Ыдырыс экөөм айтып кеткендей, эки кочкордун башы казанда кайнабайт дейт. Мындан ары Арашандын, Ала Тоодун башы бир казанда кайнап, баардык Кыргызстан, өзү кичинекей мамлекетпиз, бири бирибизди жакшы сурасак, тууган чыгабыз. Ошон үчүн курсат оомадыңарды берсин, Арашан силердин да оомадыңарды берсин. Жалпы Кыргызстаныбызда, элибизде, журтубузда тынчтык, аманчылык, мамлекетибиз өнүп өсүп, өркүндөп, Кыргызстанды бүт дүйнө таанысын. Ала Тоо, Арашан болуп, дайыма ынтымакта жүрө берели. Кош келипсиздер. Чоң рахмат. Өзгөчө өнөр жолунда өзүмдүн акем бар, Тынар акем. Ал да Арашан жолуккан. Анан Идрис укам лично менин атыман Курсан акама салам айтып коеюн, белгилүү себептер менен келе албай калдым деди. Ушул Тынар акамдын саламын менден кабыл алыңыз. Эми мен Жалал Абадтык арашанчы болуп кеттим, көрдүңөрбү? Анда көлдөн келген акелериме да сөз берейин. Келиңиздер. Көлдөн келген, Таластан келген акелер бар, кезеги менен Баткенден. Келиңиздер. Ассаламу алейкум, жалпы коноктор, кутмандуу ушак кечиңиздер менен. Курсан аба, Өсөр аба, тоюңуз кут болсун. Ушул кылган мээнетиңердин үзүрүн көрүңүздөр, берекесин көрүңүздөр. Бул келген конокторго албан албан ийгиликтер, эртеңки көргөзмөдө күчтүү жеңсин. Чоң рахмат. Таластан келиптир. Ассалому алейкум, агайын туугандар. Мына мен Талас элинин атынан келип отурабыз. Таласта координаторубуз белгилүү себептер менен келбей калды. Сиздерге ысык салам жолдоду жана ушул ишиңиздерге ийгилик. Мына мен билгенден Өсөр ажы Курсанованы мээнети 55 жылдан бери келаткан мээнет экен бул. Аны билген киши билет, бул 55 жылдын ичинде кандай гана мээнеттер, кандай гана эмгектер бар бул жердечи. Ошон үчүн Ала Тоо породаны кылганыңыздар куттуу болсун, ушу порода жакшы ийгиликтерге жетсин. Кыргызда жакшы макал бар: «Менде болгончо досумда болсун» деп. Сиздерде болсо, бизде да болот бул порода, Кудай буюрса. Ишиңиздерге ийгилик, үйүңүздөргө береке, мамлекетибизде тынччылык болсун. Рахмат сиздерге. Анан Таластын элинин атынан ушул Курсановага бир Ала Тоо породасындагы козу белек кылышты, аны да айтып койбосом болбойт. Ошол, рахмат сиздерге. Чоң рахмат. Эми шашпай туруңуздар, калгандар. Баккен кошулуп болду, эми ушундай турасыздар. Мырзалар, бир сүрөткө түшөлү, арашанчылар менен ала тоочулар деп. Мына мен бүгүндөн баштап мындай кылам: Ала Тоо жана Арашан той породасынын Дагы бир өзгөчө бир белектерибиз бар эле, мына ардак грамоталарды, ошолорду тапшырып коюуга уруксат этиңиздер. Калгандары эртең, Кудай кааласа, ипподромдо өзгөчө дагы бир грамоталарыбыз бар. Эртең ровно толук 10:00дө ошо немеге, ипподромго барып берсеңиздер, ошол жерде өзгөчө белектерибиз бар, ошолорду эртең, Кудай кааласа, тапшырабыз. Ала Тоо породасын өстүрүү боюнча ассоциациясы ардак грамота менен сыйлайт. Койлордун Ала Тоо породасын өстүрүү боюнча ассоциациянын өнүгүүсүнө өзүнүн зор салымын кошуп, жигердүү иш алып баргандыгы үчүн Султанов Нургазы мырза сыйланат. Кол чабыңыздар. Султанов Нургазы. Ал ушундай грамота менен Алиев Насирбек агабыз сыйланат. Алиев Насирбек. Ушундай келбей туруңуздар. Грамота алган кишилер колундагы кагаз жөнөкөй болушу мүмкүн, бирок ушул кагаз колуна тийгенге чейинки жасаган эмгектери Ала Тоо породасын, Ала Тоону ааламга жаюуда дагы жасаган эмгектерин эсептей келсек, Ала Тоо көтөрө албас. Мына ушундай эрлик кылган агаларыбыз ыраазыбыз. Ардак грамота менен анда Бекназаров Турарбек агабыз сыйланат. Бекназаров Турарбек ага. Дагы бир ардак грамотанын ээси Карыбеков Рысмамат агабыз сыйланат. Карыбеков Рысмамат ага. Сайраңыздар куту болсун, урматтуу агалар. Кезектеги ардак грамотанын ээси, кетпей туруңуз, мына жерге грамота ээлери кетпей туруңуздар, анткени сүрөткө түшөбүз. Калык уулу Сейит агабыз ардак грамота менен сыйланат. Калык уулу Сейит ага. Калык уулу Сейит агабыз, сахнага келип бериңиз. Дал ушундай ардак грамота менен Пинаров Курстанбек агабыз сыйланат. Пинаров Курстанбек ага. Адашыңыз келет. Дал ушундай ардак грамотасы менен Мамытов Абдиметалип Арапбаевич агабыз сыйланат. Абдиметалип Арапбаевич агабыз. Анда келиңиздер, урматтуу сыйлык ээлери. Дал ушундай ардак грамота менен Жантөрөев Курсан агабыз сыйланат. Жантөрөев Курсан ага. Грамота ээлери, кетпей туруңуздар, мына жерге тарыхый бир сүрөт эстелигине тартмакчыбыз. Келип бериңиздер. Сүрөткө чыгыңыз. Чогуу. Ардак грамотанын кезектеги ээси Эшботоев Манап акебиз сыйланат. Эшботоев Манап аке. Эшботоев Манап акебизди чакырам. Эгер өзү жок болсо, жанындагы шериктер, өкүлдөрү келип койсоңуздар. Ардак грамота менен дагы бир бактылуу инсан сыйланат. Балтабаев Курсанбек акебиз. Балтабаев Курсанбек аке. Меймандарга болсо туруңуздар биздин сыйлык ээлерине. Дал ушундай ардак грамотанын ээси Абдуллаев Медербек аке. Абдуллаев Медербек акебизди чакырам. Дал ушундай ардак грамота менен Жанапов Хажакбар аке сыйланат. Жанапов Хажакбар аке. Хажакбар аке, келип коюңуз. Эгер жок болсо, шериктери келиңиз, өкүлдөрү. Ардак грамотанын кезектеги ээси Насиров Нурсултан аке. Насиров Нурсултан акебизди ишкерлерге чакырабыз. Дагы бир бактылуу инсан ардак грамота менен сыйланат. Даминов Акылбек акебиз. Ала-Тоо породасындагы койлорду өстүрүүдө зор кошкон салымы үчүн Даминов Акылбек аке. Урматтуу грамота ээлери, чогуу эстеликке, Мырзадан, өзүңүз ортого, тарыхый сүрөт үчүн атайын сактап отурам. Карап коюңуздар. Кыргызстан. Тату болсын тамағың, Маребенің соңында көрінсін менің жаман. Қаншалаған іс шара қатысам да барамын, барына назар саламын да, барынан хабар. А бирок бүгүнкү сонун иш чара мен өзүм күйдүм самадым. Сонун экен, эл экен, кары жашы тең экен, арасында иш чара катышып жаткан мен экен. Бүгүнкү болгон иш чара жөнөкөй балким көрүнөт, тарых беткен эртеге тамга башчы унутулгус улуу ишке тең экен. Калкым семирет айбан туяктан, семирет адам кулактан. Серпеле ырдап берейин маарекенин соңунда, билем, чарчап турсаң да, угап турган сыяктан. Сол жагымда тургандар, акылдашып сүйлөшүп көңүлүмдү бургандар, кепка кийип алгандар, калпак менен сүйлөшүп тогон балгандар. Койгулачы, тынчырап, силер турсаң тынчырап, акылыңдан ырчырап, сүйлөшө берсең токмагың тийишип кетет чынчылап. Эмне акыл кордойбу, сүйлөшүп атат төртөөсү же булар да ким билет, мени фонограмма деп ойлойбу. Айланайын туугандар, жыйналып мында тургандар, Ала Тоо деп бир койдун породасын кылгандар, ыраазымын силерге. 55 жылдык эмгектин жыйынтыгын куттуктап, туугандар, баш ийип бердим бул жерге. Заман деген өзгөргөн, андан өзгөргөнүң көз көргөн. Билгениңдин акырын кулак сал айткан сөздөргө. Кечээги эстенип ырдайынчы ал күндөр. Убакыт өттү тез келип, баягыда так чиркин. Трактор айдап алгандар, талаага эле баргандар, аларды бирөө колотпой, май жыттанып калды деп, жанына жакын жолотпой, тракторчу комбайн кимдин эскен албайын, техника минген баарына. Ой, жанына жакын келгенде бирөөнүн тийип каарына, солярка, бензин жыттанат, баары кетчи келгин деп, качып кетип бүт тарап, тоготпостон калчу эле. Тракторчылар келгенде алар босогого карчу эле. Азыр заман өзгөргөн, өзгөргөнүн көз көргөн. Трактор айдап аткандар, алар төрдө бүгүн баскандар, комбайн айдап аткандар, алар төрдө чалкалашып жаткандар, ой, болбосо КамАЗ минип алгандар, алар эч кимди жакын жолотпойт, анча мынчаны тоготпойт. Азыр алар балбандар болбосо дагы айтайын, атаңдын көр дүнүйө, койчуман кимге керек деп, койчуман десе кир кийимди кийип алган деп элестеп. Эрте жазда тоого кетет, кечинде күздө келет деп, койчуманды тим эле жашоосу кыйын чын эле. Талаада, тоодо басчы эле, жанагы кепелерде жатчы эле. Жамгыр мөңгүр жааганда, ой, козулар өлбөй калсын деп, үстүндө кийген чепкенин козусуна жатчы эле. Ошондо кеч күздө караң койчуман айыл аралап басчы эле, бирөөнүн баккан койлорун койчуман анда келчи эле, сенин баккан коюң деп өз ээсине берчү эле. Алдыкың ээси баккан үчүн берген ошондогу акчага чынында келбейт эле эчтеме. Ары биринен ал кезде койчуман койчу тыйындап акчасынан да алчу эле. Тыйындап салган, топтоп алган акчасын карап, баардыгын бир жыйнаса болгону бир чөнтөккө салчу эле. Ошону менен койчуман бала чакаң үйдөгү бүлөсүн багып алчу эле. Ошол заман өзгөрүп, азыр койчумандарды карасам, булар сыйырлардын алты эле. Карап карап отурам, Ала Тоо деп коюлар, аз дегенде 60 000 аз эле акча бааланат. Ары жагын карасаң, 6000 доллар бааланат. Эң эле сонун койчуман Ала Тоо мына баккандар өздөрүн мына өзгөчө Ала Тоочубуз деп атап аткандар, ишиңерге ийгилик, мына ийгилик, мына коштосун, бириңе бириң бир жүрүп, кармашкан ушул колуңар, тандашкан ушул жолуңар бекем болсун ылайым, бактыңарга заманаңа эсеп болсун ылайым. Кайсыл жерде болсоң да, Ала Тоочулар силердин ийгилигиңерди ылайым. Албайын да келейин, керек болсо акындардан койчумандар бар эле, аны айтып берейин. Жалал Абадтан бир кезде барпакыңды эстейин, кантип айтып кетпейин. Барпакыңда бир кезде коюн алда бакчы эле, жайыкка чыгып жайладып, төгүп ырдап жатчу эле. Куурай менен барпакын кээде айтышып сөзүн тапчу эле. Куурай менен айтышып, куурайдын ошол ордуна өзү жооп берип калды эле. Куурай менен ырдаган, куурай менен айтышып, кой багып, анан жыргаган, ошентип кой жайганы барчу эле. Кээде куурайдын барпакын жооп берип ордуна куурай. Менен барбакын айтышып атып, Акжигиттин өзү жеңилип да калчу эле. Көрдүңөрбү, туугандар, акындардан ушундай койлорун алар багышкан, койчуман болуп алышкан. Андан акындын мен да урпагын улантып кетсем болобу? Ала тоочулар, силерге төкмө болуп кошулуп, араңарда отуруп, силерди да түбөлүк кубантып кетсем болобу? Алаканын чапкандар, аларга ырым жаккандар, алаканын чаппаган, кетебиз деп аткандар. Анда узатпайын сөзүмдү, көрсөтпөйүн өзүмдү, а бирок төр жака карап, сонунда бурайын эки көзүмдү. Арашанчылар, кайдасың? Анда бир төкмөнүн көрсүн пайдасын. Арашан койду баккандар, Ала тоочулардын сыйында бүгүн төркү жайрасын. Төрдөн ылдый түшпөңөр. Ала тоочулардын арашанчылары конкурент деп күтпөңөр. Тескерисинче, буларды досубуз деп тургула. Биринчи чыккан дебестен, буларга болду соңгула. Жетелешип баскыла, бириңди бириң көрсөңөр, эркелетип баскыла. Аны мен жана чыгып, мен калың эл мынан астына төмөнкүдөй кеп айттым: Арашан менен Ала Тоо Асан менен Үсөндөй эгиздейсиңер деп айттым. Эгерде бириксиңер экөөңөр, жаманатты сөздөрдү дегизбейсиңер деп айттым. Бириксиңер, көл болуп деңиздейсиңер деп айттым. Андан ынтымагыңар бек болсун. Арашан үчүн гана бир алакан болду чапкыла. Достугуңарды сактаган периштелер чеп болсун. Анда, туугандар, жакшылыкты жар салып бөлүшкөнчө аман бол. Бүгүн жакшы дем алдың, эртең эле кайрадан көрүшкөнчө аман бол. Биригип, бирге бөлүнбөй, бийикке баскан кадам бол. Анан ден соолук кымбат баарынан, ана ошол ден соолуктан аман бол. Бактылуу жашап баарыңар, жашыңар менен карыңар. 5 күндүк ушул өмүрдө эң негизги айтарым, бир Кудай сүйгөн адам бол. Негизи жандырдан бүткөндөн кийин өлүм катуу болуп чыгат деп элестетип алып эле кыйнала берем мен көбүнчө ошо. Алакан чапкан колдоруңуздар миллиондорду, миллиарддарды кармасын, дап көрбөңүздөр. Абдан агай келди. Туугандар, 55 жылдык эксперименттин, 55 жылдык тарыхтын айтор өзүбүз бүгүн өзгөчө аталышта атап кубанып жаткан дал ушул койлордун Ала Тоо аталышындагы породасынын түптөлүшүндө түздөн түз эң негизги локомотив болгон агайыбызга, Ардыган агайыбызга бир кол чаап алыңыздар микрофонго. Чоң рахмат. Кутмандуу түнүңүздөр менен деп койсо да болот окшойт уже. Эмесе буга чейин көп куттуктоолор, жакшы каалоолор айтылды. Мен дагы көп сөзүмдү кыскартайын дагы, мындай баарына кошулам. Эми бир эки сөз айтып кетишим керек. Кой чарбасы бүгүн сөз болду, эки порода чыкты дейт. Бул жетинчи порода. Кыргызстандагы эми уч кур эмес экен деп коет кыргыздарда. Биринчи породабыз бул кыргызский горный мерино, тонкокорунный деген меринос койлорубуз бар. Экинчи породабыз тяньшань, жарым уяң жүндүү. Үчүнчү породабыз алай, жарым кылчык жүндүү. Төртүнчү породабыз кыргыз тоо мериносу. Бешинчи породабыз айкол, эт май багытындагы Бөкөнбаевден чыккан көлдө тургандары билет, жакшы билет. Алтынчы породабыз Арашан, жетинчиси Ала Тоо болуп отурат да. Ошон үчүн бул Кыргызстан негизи кой чарбасы боюнча мурдагы союздун ичинде үчүнчү орунду ээлеген. Биринчиси Россия, 70 миң, 70 миллион кой болгон. Экинчиси Казакстан, 40 миллион койго жеткен. Үчүнчүсү Кыргызстан, 12 миллион. Бирок мындай сөз бар, на душу населения деген. 12 миллион кой, 3,5 миллион эли менен 12 миллион кой болгон. Ошо элдин башын эсептегенде 15 республиканын ичинде биринчи орунду ээлеген. Мисалы үчүн, атайын ушул илим изилдөө институттар болгон Ставропольдо Россияныкы, Казакстандыкы, мына казак туугандарыбыз жакшы эле билет, Мыңбайда. Ал эми Кыргызстанда мына ачылат деген убакта союз жоголуп кетти дагы, болбой калды. Эми Кудай буюрса, өзүбүз могу сиздердин жардамыңыздар менен келечекте курабыз деген максат бар. Эмесе баарыңыздарга ушу жакшы тилектер менен ушу бүгүнкү майрамыңыздарды куттуктап, бир ыр десе катары ырдап коеюн. Конечно, көп ырчылардын алдында анча болбой калышы мүмкүн, бирок кабыл алып коюңуздар. Адилбек Ильясов, «Сенин үнүң». Сүйгөн кеч кандай гана ырахаттуу, өмүргө бул келген кеч салтанаттуу. Кошулуп коңуз менен. Бүгүнкү мааракенин катышуучулары, жана ырымда бир жакшы бир теманы баштагам. Ал эми жыйынтаганга чейин ортодо кээ бир себептерден улам оюмду жыйынтай албадым, бирок бир сөз менен жыйынтайм. Арашанчылар, Ала Тоо порода ала тоочулар, мен жана ырымда ырдадым. Бир учурлар тракторчу экен, койчу деп түртүп калган, комбайнчынын денесиндеги майды, бензинди көрсө үркүп калган жамаат элек. Азыр тракторчулар сый төрдөн түшпөйт, комбайнчылар, дальнобойщикчилер өзүнчө кадыр барк менен жүргөн учурда, бир учурлар койчуман койчу деп тоготпогон учурда, бүгүн койчумандар баркка ээ болуп, баккан койлору бери дегени 5000, ары дегени 160 000 доллардан миллиондоп сатылып аткан доордо, кадыр баркка өскөн заманда өзгөрдүк. Бирок мени алигече өзгөрүлбөй келаткан бир нерсе кыйнайт. Кулак саласыздарбы? Мен мугалиммин. Мугалимдер дагы босогодо турат. Суранычым, бүгүн бирөөнүн баласы мугалим болом деп ниет кылбай калды. Сентябрь мектеп ачылды. Арашанчылар, ала тоочулар, комбайнчылар, тракторчылар, бизнесмендер, кимиң болсоң бол, суранычым ушул: тапкан дүйнө ырыскыбыздан пайгамбар кесиби алдагы балдарыбызды тарбиялап аткан мугалимдерди сыйлап, ана ошолорго стипендия берип, ана ошолорду колдоп кубаттаганды бел байлап колго алалы деген тилегим бар. Кандай дедиңиздер? Мугалимдер баягыда бирөөнүн баласына кол көтөрсө да тартипке чакырган мугалимдер бүгүн бирөөнүн баласына үнүн көтөрө албай, мектепке милиция чакырып, бирөөнүн баласына сиз деп тилин тартып кыйнап иштеп аткан мугалимдер, ошондо жалпы бизнесмендерди, коомчулукта ишкерлерди, арасында арашанчыларды, ала тоочуларды, ар бириңерди мугалиммин деген бала бакча, мектеп, университет кайда болсун, медресе болсун, кайда болсун, мугалимдерди сыйлап, кадыр баркын көтөрөткөнгө жардам бериңиздер деп суранам. Чоң рахмат. Анда эмесе жыйынтыктоочу сөз жетекчибиз, эл аралык деңгээлдеги эң биринчи жана унутулгус, кылымга тете болгон мыкты иш чаранын ээси Курсанбек Мамарбаевич, микрофон сизде. Рахмат, Ыдырыс мырза, Төлөгөн мырза, мына жердеги Атакул, биздин блогерлер, элтер, ктр, бүт мына жердеги биздин аппаратура, биринчиден баарыңыздарга чоң рахмат. Биздин иш чараны даңазалап, даңктап. Ыдырыс мырза, ушундай алтындай убактыңызды бөлүп, ушул жерге келип, Курсан ага, сиздин Ала Тооңуздун мына бир Ош, Жалал Абад, Баткенди кандай экенин бүт дүйнөгө таанытып коеюн деп келип отурасыздар. Сиздерге чоң рахмат. Биринчиден, өзүмдүн жана ушу Ала Тоо жамаатынын атынан чоң рахмат, ыраазычылык айтам сиздерге. Экинчиден, урматтуу биздин Ош, Жалал Абад, Баткен, Ала Тоо жамаатыбыз, ушундай сиздер убактыңыздарды бөлүп, канча жылдык эмгек менен, мына, кудай кааласа, сиздердин күчүңүздөр менен, сиздердин кубатыңыздар менен, сиздердин ушундай күчтүү экениңиздер менен, биз башында сүйлөдүк эле, бир жагадан баш, бир жеңден кол чыгарып, бир муштумдай чогулуп, кудай кааласа, ушу Ала Тоону дүйнөгө таанытабыз деп ниет кылдык эле. Мына, ак түбөнүн карды жарылган маалда, мына, кудайга шүгүр, ошол убакытка жетишип отурабыз. Эртең дагы, эртеңки иш чараларга дагы тигеден тик туруп, кудай кааласа, ушул акыркы эмес, кудай кааласа, будан кийин дагы, будан дагы жогору даңазалап, даңктап, эртеңки иш чараларыбызды дагы будан сонун өткөзүп алышка Аллахым насип этсин. Баарыңарга чоң рахмат. Үйүңөрдө бала чакаңар менен, ата энеңер менен бир өзгөчө турмуш бөлүп жүрүшүңөрдү насип этсин. Эми мына эки жактан келген конокторго, мына, Казакстан, Өзбекстан, Азербайжан, мына биздин арашанчылар, жети дубандан келген арашанчылар, сиздерге дагы алтындай убактыңыздарды бөлүп, ушул биздин жакшылыгыбызды бөлүшөбүз деп келип, ушундай убактыңыздарды бөлүп келген конокторго, арашанчыларга, сиздерге өзүмдүн дагы, мына, жамаатымдын атынан чоң ысык салам айтабыз. Келген кадамга ыраазы болуңуздар. Эртеңки биздин ипподромдо жогорку деңгээлдеги иш чарага катышып бериңиздер. Калган жамааттарга, келген кадамга ыраазы болуңуздар. Жакшылыктарда, жакшы күндөрдө эле жолугушуп жүрөлү. Эртең күчтүүлөр үстүн ойлогон ой максатыңыздарга жетиңиздер. Рахмат чоң. Чоң рахмат. Анда эмесе алардан чапкан колдоруңуздарды ак батага жайыңыздар. Кана, амин. Кана, амин. Бүтүн дүйнөдө тынччылык болсун. Шунун катарында мына Кыргызстанда да тынччылык болсун. Мына тынччылык болуп, тынччылыктын немеси, мына баардыгыбызга тойлоп, ушундай породалар чыгарып, өнүм өсүп атабыз. Жок, дагы ушу мына ушу Арашан менен Ала Тоо менен алектенген ушу мына жаштар азыр, мына жаштар турасыңар. Ушу тынч болгулар, баардыгын өнүгүп өтүп, ушу кыргыз элине, мына бюджетибизге да, мындай неме, мамлекетибизге бир салымыбызды кошуп, ушинтип породаларды чыгарып, баардыгыңар ден соолукта болуп, бала чакаларың менен тынч болуп, өнүгүп өтө бергин. Амин, Алла. Ардактуу меймандар, соңку сөзүм, суранычым ушул: мен Египеттен келдим. Жанында Палестинада согуш бүтө элек. Алар да ачкачылыктан ташбаканы кармап ташын жарып жеп отурушат. Жокчулуктан өлүп атса, биз токчулуктан кутурбайлы. Стол бетинде бир синдирим нан, бир шитен борсок болсо да, баарын алып кетиңиздер, ысырап кылбаңыздар, салып кетиңиздер. Алыстан келген болсоңуздар да, коло кошкон туугандарга берип кетиңиздер, мынау жердеги жакындарга берип кетиңиздер. Анда эмесе соңку суроо: бүгүнкү иш чаранын ээсине ыраазысыздарбы? Кол чабуулар берип койсоңуздар. Чоң рахмат. Эртеңки чейин эсен аман туруңуздар. Жакшылыктарда жолукканга чейин. Ала Тоо алга берсин! Ушул менен биздин чабышты аяктады, туугандар. Той бүттү. Эртең буюрса сиздер менен жолукканча сак саламатта болуңуздар.